Экономика кыргыздыкы кайдан көтөрүлөт, ырыскысы кайдан дегенде, биз дүйнө элин куткарабыз. Биздин чыныгы миссиябыз ошону аткарган кезде каражаттуу мамлекеттер касиеттүү кыргызды каржылайт. Эгер эртең Кытай карызын кечпесе, мен ачык айтып эле чыгымга дуушар кылып коем мисалга. Ошентип сырткы карыздан проблема деле болбойт. Тетирисинче, дүйнө эли бизге карыз деп айтам мен. Кыргыз элинин жан дүйнөсү ааламга жарактуу, жөнөктүү, жөнөкөй. Менин баратканым президентке кыргыз элинин улуулугун дүйнөгө таанытуу, адамзатты сактап калуу.